Ассаламу алейкум, достор. 16-18, пятница, 14 июль. Достор, машина сатылып атат, ондай сәлерсе. Пробег 293. Өзүм машинам 2017 жылы. Комплектация комфорт. Чехолдар бар. Айбай жаңы эмес. Арты. Мына мындай, Hyundai Solaris. Моягында бир аз мырыйы бар. Бир аз урулган мыягы. Ана мо эшиги бир аз чүчүтү. А так өзү мына мындай. Опа. Жылы 2017. Капот алмашкан, мол крыло салмашкан. И лобовое стекло алмашкан. Мол крыло, капот салауыз даватып крыло өткөн. Жигиттер крылону, ой, это лобойду чагып алышкан, анан алмаштырып беришкен сразу өзүлөрү. Ошо 3 ДТП-сы бар. Басы, достор. 830 торк бар, сүйлөшөбүз. Кыргызбыз да. Машинанын свети серый. Ак эмес. Опа. Мына машинанын свети мындай. Так, если что. Мына мыякта вин бар. Өзгөр текшерип көрсөр болот. Телефон номерди жазып коём. Чалгыла, достор. А был вот телефон номер. Белес таксопаркы болгону 2% төлөм менен сиздерди кызматташууга чакырат. Белес паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында иштесеңиз болот. КИС-арт лицензия оформление документтерин парк өзү бүтүрүп берет. Жолдома кагазы бекер жана акыркы талаптарга жооп берет. Диспетчерлер күнү-түнү сиздер менен байланышта. Тапкан акчаңызды чектөөсүз заматта банктык картаңызга чыгарып алсаңыз болот. Шашылыңыз, сизди алдыда көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат. Баса, азыр туташкан айдоочулардын балансына Белес Парк 500 рубль салып берет.